Столдун жомогу. Венгр элинин жомогу. Кыш жакындап калгандыктан, куштар токойду убактылуу калтырышып, жылуу жактарга учуп кетишти. Суук шамал канатсыз болгонуна карабай, дарактардын арасына кирип, ары бери чимирлип жатты. Айрым куштар алыска кете албагандыктан, шаарга түшүштү. Дарактар да титиреп үшүгөнүнө карабастан, үмүттөрү үзүлө элек эле. Анткени каардуу кыштын артынан жаздын келээрин, алар кайра бүчүр байлаарын, куштар кайра учуп келип, бул жерлерге уя салаарын билишчү. Эмен дарагы гана капа. Себеби жанындагы чоң эмен дарагын кыйып алып кетишти. Буга чейин бул жерден кыйылган меше дарагынан такыр кабар жок. Кыш өтүп, жаз да жаркырап келди. Көңүлү жайдары ала чымчык эмендин бутагына келип конду. «Сени кубандырайын деп келдим. Сенин агаң Бардар бай бир үйдө шкаф болуптур. Бутактары, жалбырактары калбаптыр. Бирок мен аны дароо тааныдым. Сага салам жолдоду». Кичинекей эмендин айланасында куштар сайрап жаткан. Бирок ал агасын аябай сагынган эле. Агасынын жанында стол болуп, аны менен чогуу болууну самады. Бир күнү усталар келип, кичинекей эменди үйүнө алып кетишти дагы, стол жасап коюшту. Бир бөлмөдө агасы менен бирге турганына аябай сүйүндү.